Саламатсыздарбы! Кара Балта шаарынын Рабочий көчөсүндө момундай таштандылар чачылып атат. Бул таштандыны бир жумада эки жолу алып кетет, бирок бир күндө эле ушундай толуп калат. Базар бар жаныбызда, магазиндер. Ошо магазиндер, базар, бүт баары бияка алып келишет, өздөрүнүн мусорный бактары жок, бияка алып келишип, монтип толтуруп салышат. Жайдын күнүндө аябай сасыйт. Могу домдордо айнектерди жаап отурабыз, жыттанат аябай жайдын күнүндө. Ошо бактарды башка жака жылдырса болобу? Бүт жака жалоба кылдык, эч жылыш жок. Бул жакты жыйнаганда киши жок, дворник төлөйбүз, шыпырбайт, көрүнбөйт. Ошону сиздерден сураныч, башка бактарды башка жака жылдырып же жол жака жылдырабызбы? Аябай жыттанат. Бизде кичинекей балдар бар, ошонун баарын жыттайбыз. Кыштын күнүндө эчтеке эмес, кичине жайдын күнүндө аябай жыттанып кетет. Муну жыйнаган киши жок, ошон үчүн силер жардам бербесеңер болбойт. Бүт жака кайрылдык, эч ким эчтеке кылбайт.